Жаманкуловдун айтуусу боюнча, депутаттар бул жерден көтөрүп чыгып, анан депутат комиссия түзүлбөдү. Биринчиден, иликтеш керек, иликтеш керек. Отставкага кетүүсү боюнча дагы сөздөр болуп атат. Канчалык деңгээлде жанакы айтылган сөздөрдүн чындыгы бар, ошону иликтеп, точка коюш керек. Эгерде ошонун баары тастыкталса, анда отставкага кетиш керек. Менин бир эле оюм ушул да. Эгерде алар тастыкталбай, бөлөкчө болуп кала турган болсо, дагы бөлөк бирөөлөрдүн кулагы чыккан фактылар болуп кала турган болсо, азыр бир эрте айтып алып, кийин уят болбош керек да. Ушундай да. Анан өкмөттүн мурун, эми билесиңер да, Бабанов бир эле аттын күлүк ала коюп, анан ошо сынга калып, Темир Сариев баягы тендер боюнча сынга калып, анан кетип калган да. Мухаммедкалый Дүйшөкеевдики эми бажасынын иши жана кылган иштери боюнча бул андан да чоң сын да. Анан Өзү эле кетип калса болот эле деген сөздөр. Өзү эле кетип калса болот эле деген да сөздөр болуп атат негизи да, моралдык укугу жок отурганга деп. Эми өзү деле кетип калса болот, менин деле оюм ушул. Анын өзүнүн эрки канчалык деңгээлде, например, бул морально өзүн чувствовать этип атат бүгүнкү күндө, аны да караш керек. Анан мен негизи ойлойм, депутат комиссия тез эле бүтөт болуш керек, ошонун бир жыйынтыгын карап туруп, анан кийин бир вердикт коюшубуз керек да.